регион телеканалының эфирин ачык программасы менен улантабыз аны мен нургазы жайнаков алып барам саламатсыздарбы бүгүнкү эфирибиздин қонуғы президенттен баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкілі алимбаев абдикарим карыбекович болмокчу саламатсызбы саламатсыздарбы сөздү а дегенде эле мен чек бойынша баштасам баткен облусу акыркы 2 жыл катары менен ушул окуялар менен коштолду адамдардан өмірі өмүрү кыйылып ә, деген адамдар ошол окуядан ұлам қоғыпсыз жайларға ө, уақытылу көчіп кету аргасыз болды жана жүздеген үйлөрүбүз талкаланып талқаланып эле учурда миллиардтаған чығымдарды алып келді. да ұшыл Чегарасы чек арасы тактала элек облустун жылы жана жоғырда сөз болғындай, ушу кыргызстан менен қандай, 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 қандай Ә, сурооңуз биринчиден туура бул суроо сиздин эле эмес баткен обласының жашоочуларынын суроосу болуп жатат анткени баткен обласы бүгүнкү күндө кыргыз тажик чек арасын менен чектекендигине байланыштуу чек аранын чечилбегендигине байланыштуу ошол эле чек арадагы суулардын талашына байланыштуу бүгүнкү биздин баткен областынын жашоочуларын ушул маселе тынчсыздандырат эки ә, миң жыйырма экинчи жылдын сентябрь айындагы куралдуу кийин Екі областтын ортасында біз атайын комиссия түзгөміз. ошол чек болған болгон алды жолғы салуу бойынша, ал комиссия бүгүнкү күндө өз іштерін алып барып жатат e, баткен областынын жана сагди обласынын күч түзүмдөрү Тү, түздөн түз, түз өз ошол түзүлгөн графиги боюнча жолугушууларды өткөрүп ушул чек арадагы тынчтыкты сактап калуу боюнча жумуштарын жүрүп жатат биз туура түшүнүшүбүз керек буга чейин мындан ары дагы бул тополоң эмнеден чыгып кетиши мүмкүн бул биринчи эле бул чек аранын чечилбегенинен болуп жатат Ошо чек арадагы суулардын жетишпегендигинен суу талаштан чыгып жатат ошону менен бирге ушул чек арадагы үйлөрдүн же жашоочулардын жыш айланышып калганына жатат ошондуктан азыр бул боюнча биз өтө кылдаттык менен жана туура жумушту алып барышыбыз керек биз дагы таджикстан мамлекетинин сагди обласынын губернатору менен жолуккан учурда дагы биз эки тараптуу қызықтар болушубуз керек чек аранын тыштықты арадагы тынчтыкты сактап калуу e, и ошону менен бирге ушул эки областтын ортосундагы күч түзүмдөрүнө чек арачыларга кантип ә, чек арадагы сактап калуу боюнча бир канча сөздөрдү сүйлөштүк и e, бүгүнкү күндө дагы ошол ә, маселелерди биз улантып жатабыз анткени куралдуу күчтөр мисалы ошол эле жерде чек арачылар ә, милиция кызматкерлери кызмат кылып атып бир кандайдыр бир ок чыгарып койсо бир кандайдыр бир ә, алда чек араны кайтарып жатып бир каттуу бир куралдуу ә, ә, бир ә, тополоң чыгарылып калса мисалы ал жерден Барыңыздар білестер чек тез эле чыр жатақ шығып, бир эле жерден емес, бір канча жерден болып кетіп жатат да ошондуктан азыр бул багытта өте өтө катуу иштешибиз керек бирок ушул 2023 миң жылы андан дагы бир андан дагы калган жылдары тынчтыкты екі өлкөнүн ортосында чек арада тынчтыкты сактап калуу боюнча мамлекеттик тараптан дагы бир канча жумуштар жүрүп жатат өзүңүздөр билесиздер мына жолугушуулар дагы болуп жатат сүйлөшүүлөр дагы болуп жатат биздин өлкө башчыбыз ошону менен бирге Таджикистан мамлекетинин президенти менен дагы бир канча ә, жолугушуулар болуп өттү ә жана бизде укмкнын башчысы генерал лейтенант ташиев дагы канча бир канча өзүнүн визависи менен сүйлөшүүлөрдү өткөрдү и бизге дагы бир канча тапшырмаларды коюп жатат да биз эки миң жыйырма экинчи жылдын декабрь айынын аягында областтагы биздин ушул жетекчилердин астында бүт түзүмдөр менен биргеликте биз чек Лилик районунда жолугушуу өткөрдүк ушул жаңы жылда 2023 2023 жылды тынчтыкты сактап қалу, қалу максатында дагы бир канча сүйлөшүүлөр болду бирок мен айтып бететілем, элем экииң бүгүнкү жалпысынан тынч болып саналат Бір кандайдыр бір тынчсыздангага эч кандай негиз жок бүгүнкү күндө бирок азыркы учурда чек ара чечилбегендигине байланыштуу бир кандайдыр бир тополон чыкпайт же башка же мындан кийин согуш бүттү деп бүгүнкү күндө эч ким кепилдик бере албайт себеби тынчтыкты сактап калыш үчүн чек арадагы туруктуулукту сактап калыш үчүн эки тарап тең болуш керек сүйлөшүүлөр деп калдыңыз мына эки тараптуу эки тарап тең деп калдыңыз буга чейин дагы ушундай эле жолугушуулар бир нече жолу өтүп келген керек болсо ушул эки өлкөнүн президенттери жанагы ушундай чыр чатактардын очогу болуп келген варух айылы менен ак сай айылында жолугушууларды өткөргөн бирок ага карабай дагы мына алар тарап айтат ошол кыргыз бийлиги сөзүндө турбай калды деп биз тараптан айтылат ошол тажик бийлиги сөзүндө турбай жатат деп негизи ушул сүйлөшүүлөрдөн кандайдыр бир жыйынтык күтсөк болобу да бүгүнкү күндө коомдо даг ушундай бир пикирлер айтылып жатат сүйлөшүүлөр эч кандай жыйынтыгы жок бирок биз сүйлөшүүлөрдүн негизинде кандайдыр бир тынчтыкты кармап келе жатабыз Ө, мұна 2022 жылдың сентябр экинчи жылдын сентябрь айында эле болды, катуу бир болды, болду куралдуу тополоң болду деп айтсак болот ошондо дагы сүйлөшүүлөрдүн негизинде гана ушуну өз убагында токтотуп калдык да эгерде ошол сүйлөшүүлөр болсо бул дагы чоң нерсеге дагы бир оор нерсеге айланып кетиши мүмкүн эле ошондуктан албетте буну сүйлөшүүлөрдүн негизинде чечкенге аракет кылышыбыз керек биз сентябрь айында мына мен өзүм комиссияны ошол жерде жетектеп чек арада жүрүп айыл айылды айылдарда жүрүп ошол коңшу өлкөлөрдүн жетекчилери менен бирдикте биз кандайдыр бир мына тополоңду токтотуп калдык да эгерде мындай биз кадамга барбаганда эки тарап тең бұл нерсе токтолбой калышы да мүмкүн чоң бір чыр чатакка бір екі эки өлкөнүн айланып кетиши мүмкүн ошондуктан бул жерде біз туура түшүнүшүбүз керек биринчи кезекте екі тараптың тең кызыктар болуш керек чек чечу. чечүү эгерде чек араны бүт маселе бул жерде чечилет азыр элдердин мына баткен облысының чек жақын жакын жайгашкан тургундарын дагы сурап алар баары айтып атат бизге бир гана чек араны чечип бергиле деп талап коюп жатат да ошондуктан эки тарап биргеликте чек араны тез арада чечип алыш керек жакында эле эки өлкөнүн президенттери телефон аркылуу сүйлөшкөндө ушул алтымыш үч пайызы бүгүнкү күндө такталып жанагы макулдашууга ылайык деп калды бул боюнча сизде канча кандай маалыматтар бар ушун кандай жүрүп жатат негизи эле чек араны тактоо иштери эки өкмөттүн ортосунда өкмөттүн ардында чек араны чечүү комиссиясы түзүлгөн булар бүгүнкү күндө иштеп жатат бүгүнкү күндө азыркы учурда душанби шаарында ошол биргеликте түзүлгөн комиссия иштеп жатат мына акыркы эле комиссия декабрь айында болуп кетти өзүңүздөр билесиздер бул биздин баткен шаарында өттү сүйлөшүүлөр ошондо 18 сегиз километрди чийип кетишти аныктап тактап дейли азыркы бүгүнкү учурда бат дүйшанбе шаарында өтүп жатат комиссия көмесе. азыр комиссиянын жыйынтыгы менен кандай отурум болду и канчалык маселени чечилди биз билебиз бирок эки тараптан теңмына жетекчилер жолугушууда дагы сүйлөшүүлөрдө дагы айтып жатат чек ара маселесин биз чечишибиз керек деп буюрса кичине мындайча айтканда алдыга жылды деп айтса алсак болот да анан ошол сентябрь окуясындагы 16 сентябрда болгон окуядан улам бір топ біздің екі тараптан тең жабыр қаған адамдар болды жай тұрғындар біз тараптан дагы ошондой болды. бүгүнкү күндө алардын абалы кандай болуп жатат негизи мына жаран арқайсы кайсы эвакуацияланды деп айтып кеттік, алардын қанчасы үй жайына келді келбегендердің шарты қандай болуп атат 2022 жылдың жыйырма айындағы жылдын сентябрь бұл коогалаңда албетте бул бул чоң бір тополоң болду десек болот бул жерде биз ә, 140 кыркка кырк жакын адамдарды эвакуацияла чыгардык бул көрдүңүздөр бишкек шаарына чейин жетишти бүт областтар райондор айылдар баары жолдон да тосуп алыштырып, бүт барын үйлөрүнө киргизишип мына кыргыз эли баарына жардам беришип атты бул сентябрь айына болгон болгондуктан мына кыш жакындап калып суук түшүп элдер бүгүнкү күндө үйлөрүнө кайтыша элек элдер үч миңге жакын элибиз бар азыр кайсыл айылдан кеткен кимдер кеткен бүт бары тизмеси менен телефондору менен бар алар менен азыр тиешелүү биздин қызматкерлері иштешип жатат ушул сентябрь айында эле

Елдерге уже тарқатылып берді бүтіп аягына ә, берілді. Ә, андан тышкары ә, тилекке каршы ушул коогулаңда алтымыш үч биз мекендештерибизди жоготуп алдык андан тышкары он ә, эки киши биздин ошол эле ә, тополоң убагында ә, жол кырсыгынан дагы каза болгон ә, мамлекет тараптан көптөгөн жардамдарды берді. азыр булардын баарына өзүнүн мыйзам чегиндеги жардамдары бүт көрсөтүп андан тышкары дагы мына батир маселелерин буларга дагы үй маселелерин чечип беришип жатат мамлекет андан тышкары бул жердеги жарандардын дагы жоготуулар болгон он беш жаран анын ичинен үші, үчөө жана биз айткандай ә, резервдик батальонды болгон аны дагы тиешелүү мамлекеттик орган өз жардамын көрсөтөт он эки кишиге биз үч жүз ар бир кишиге үч жүз миң сомдон компенсацияларды төлөп бердик андан тышкары азыр дагы бир канча жардамдарды көрсөтөбүз пландаштырып көрсөтөбүз деп турабыз буюрса аны көрсөткөндөн кийин уже эмне тараптан жардам көрсөтүлдү бизде билинет ы а ушул чек ара окуясынан кийин жанагы эвакуацияланып кеткен жарандар кээ бир айылдарда жарандардын арасында кээ бир айылдарды үйлөрүн сатыкка коюп башка жака туруктуу көчүп кетүүгө аракет кылгандар дагы көп болуп атат керек болсо көчүп кетти дегендер дагы болуп атат да ошол эле чек ара жашоочуларын чек арада жашоочуларды кармап калуу үчүнмын а жергиликтүү бийлик же болбосо өкмөт тарабынан кандай аракеттер көрүлүп атат жана ошол үй жайынан сырткаркы жабыркаган мүлктөрүн кайра калыбына келтирүү толтуруп берүү боюнча чаралар кандай жүрүүдө бул чек жақын жакын жайгашкан айылдардагы тургундарды кармап калуу биздин областтын негизги маселелердин бири болуп турат биз ушул айылдарга айылдардагы тургундарды кармап калуу боюнча бүгүн ә, тиешелүү жумуштарды жүргүзүп жатабыз бул биринчиден ошол калыбына келтирүү жумушу боюнча ә, биздин өлкө башчысы садыр нуркожоевич жапаровдун жарлыгы чыккан Бұл мыйзамдын алкагында бир канча жумуштар болуп азыр үйлөрдү куруп жатабыз андан тышкары биз ушул чек арага жакын айылдарга мына инфраструктураларды толугу менен бүтүрүү соц объекттерди салып берүү боюнча андан тышкары кошумча ошол жерге жарандарга үйлөрдү салып берүү боюнча мына иштерди алып барабыз мисалы үчүн биз баткен району ак сай айылын карасак эң эки миң жыйырма экинчи жылы сентябрь айындагы жабыркаган айыл бул ак сай капчыгай айылы болуп калды ошол жерде биз мисалы үчүн кошумча үйлөрдү салып жатабыз азыр мына арабтар тараптан жүз үй бүлөгө үй салып берип жатат биз айылды кеңейтишибиз керек суу маселесин чечип берип жатабыз азыр ошол жерде электр энергия тармагында дагы маселе болгон аны чечип жатабыз жолдорду салып берип жатабыз кошумча мектептерди жана бала бакчаларды даг салып берип жатабыз да андан тышкары мына баткен районунда капчыгай жана достук айылдары бул генералдык пландын негизинде салынат бул жерге толугу менен жаңы айылдар түшөт бүт инфраструктуралары менен анан ошол эле учурда жанагы ошол айылдардагы ишкерлик кылып жүргөн жарандарыбыз дагы бир топ мүлкүнөн кол жууп отурбайбы булардын ишкердигин калыбына келтирүү дагы мамлекет тарабынан каралабы бул боюнча кандай аракеттер көрүлүп жатат негизи эле буга чейин ушул ишкерлерге эмне жардам көрүлдү ушу сентябрь айындагы куралдуу коогалаңда бир канча ишкерлерибиз бизде жабыркап калды азыр жалпысынан эки жүз элүү сегиз Облас боюнча 258 жүз бұл ишкер жабыркаган булар боюнча бизде атайын экономика министрлерге иштеп жатат алардын биринчиден аларга ошол жердеги ишкерлерге акчалай жардам берүү болуп жатат андан тышкары кошумча буларга канча суммадагы ишмердүүлүгү болгон ошон үчүн 5 миллионго чейин болсо 1 миллионго чейин так бул жерде жазбайсыңар 1 миллион эки этап кылып жатат 1 бир миллионго чейин алардын ишмердүүлүгүнө жараша бир миллионго чейин кредит беришет андан экинчиси экинчи бөлүгү бул беш миллионго чейин дагы мунун баары ошол жерде ишмердүүлүгүнүн суммасына жараша болуп жатат да бул жеңилдетилген насыялар жеңилдетилген насыялар ооба анан эми ушул окуяларга чейинки учурга кайрылып кете турган болсок мына эки миң жыйырманчы жылы пандемия болду андан кийин эки миң жыйырма биринчи жылы кайра эле ушул чек ара окуясы болду эки миң жыйырма экинчи жылы сентябрь окуясы болду бирок ага чейин ушул эки өлкөнүн тургундары жанагы тыгыз байланышта болуп қалған ушол эле чек жақын жакын айылдардан байланыш болып келген сода экономикалық байланыш болып келген эми ушуларды кайра келтіру келтирүү боюнча кандайдыр бір аракеттер көріліп жатабы албетте біріншіден баткен областы мына обласы областанда ең жаш облас деп койсок болады и башка областарга караганда бұл мындай жардамдар болған эмес карасаңыздар бул инфраструктураларын ошол эле райондордо шаарлардын карап көрсөңүздөр мындай тиешелүү мындай элдерди бир колдоп ушул шаарлардын инфраструктурасын бир оңдоп түзүү боюнча экономикалыкжак алкагында дагы мындай бир кандайдыр бир мамлекеттен ә, тиешелүү жардамдар болгон эмес экен да ә, бул бүгүнкү күндө бизде эң көйгөйлүү маселе болуп жатат биринчи кезекте бул чек араны чечүү маселеси да андан кийин чек ара чечилгенден кийин сөзсүз түрдө бизде бүгүнкү күндөгү жабык турган бүт көзөмөл өткөрүү жайлары ачылат соода сатыкты биз күчөтөбүз коңшу мамлекеттер менен азыркы учурда буюрса эки өлкөндөгү өкмөттөр аралыкдагы комиссия иштеп жатат ошонун натыйжасында эгер чек аралар чечилип калса биз тез арада эле чек аралар ачылып бири бирибизге болгон туугандык катташтык жана соода сатыктар калыбына келет анан дагы айтып кете турган болсок ушул жана айтылып кеткендей эле чек окуяларынан соң соода мамилелерибиз дагы үзүлдү эки мамлекеттин ортосундагы ошол эле учурда чек такталбагандыгы ошол посттордун жабылгандыгы бул жанагы аткезчиликтин өсүшүнө дагы алып келди десек жаңылышпайбыз менимче мына ушул аткезчилик менен күрөшүүдө буга чейин толук кандуу кандайдыр бир натыйжа сезилерлик натыйжа болбой келди да буга биздин ошол эле мыйзамдардын жумшактыгын жүйөө келтирип келгенсиздер бирок эки миң жыйырма экинчи жылдан тартып президент ошолорго чараны катаалданткан мыйзамга кол коюлду да ошол учурдан тартып аткезчи аткезчиликке болгон күрөшүү кандай жүрүп жатат натыйжа берип жатабыбул сиздер билесиздер кезинде аткезчилик баткен областында аябай катуу болгон бул жерде катар катар тизилип жүк ташыган Ө, машиналар өтіп тұрған, қанша-қанша машиналар мына ешқандай кандай мындай тоскоолдуксуз коңшу өлкөлөргө кирип шығып тұрған бирок бүгінгі күндө албетте ошол мурунку жылдарга салыштырмалуу бул кескин түрдө азайды деп айтсак болот андай көрүнүш бүгүнкү күндө жок бирок аткезчиликтин ыкмасы өзгөрүлдү дейли Bular murun ne gir bir maşına çoğu maşına benim gir gizip çatsa bugünkü günde faktlar var. Geçin iki maşınlar maydala atıp da taşıp girgindir. uçurlarda karma e, barda. O şunluktan bu cilde biz e, Karnesalık, e, kengişme öt boyunca. Atayın bu biz toplu tüz gömbüz. O şunluktan buna yol bu murun kuturgan, postur bu askerçilike karşılık e, e, қаршыды ә, постор болған. Ал постордың бүгін күнде бір ғана іштеп тұрады. Жалпысынан ә, 2022 жылы бажы қызматының бір өзі бойынша ұшыл Баткен обласындағы башқармалығының бір үсін малыматына қарағанда біз ә, 4 миллион 200 мін сом ұжай мамлекетке акча төлөндү аткезчиликтин негизиндечи андан тышкары мына беш чоң автоунаалар мамлекеттин пайдасына чечилди мунун баары ушул эки миң жыйырма экинчи жылдын биздин өлкө башчы садыр нуркожоевич жапаровдун жанагы мыйзамды күчтөндүрүп аткезчиликке каршы күчтөндүргөнн натыйжасында болуп келип жатат бүгүнкү күнгө чейин биз азыр иштеп жатабыз аткезчилик боюнча биз түшүндүрүү иштерин дагы айыл айылдарда өткөрүп жатабыз бирок чек аранын чечилбегенине байланыштуу ошону менен бирге ошол элдердин тыгыз ошол жерде жашап жыш жашап калганына байланыштуу бүгүнкү күнгө чейин аткезчилик биз биздин чек арада токтоду деп биз айта албайбыз бирок күрөшөбүз ушул катуу мыйзамга жараша биз ошол аткезчилик менен ким бүгүн алек болуп жатса чара колдонобуз өзгөчө макамга кирген айылдардын абалы қандай ал жерде жашаған турғындарға өзгөчө мақамдың кандай пайдасы тийип жатат өзгөчө мақам баткен областында көптөн бери сөз болуп келе жатқан. 2012 миң жылда эле уже бир канча айыл өзгөчө макамдыгын алган бирок ишке ашпай келген да ошондуктан мына жылы биздин мамлекеттин президенти садыр нуркожоевичтин чечкиндүүлүгү менен баткен өзгөчө макам берилди Бұл ә, мақамның алқағында баткен облысында 62 эки чек жақын жакын айылдар кирет андан тышкары жалпы баткен обласындагы жашоочуларга өзүнчө бир жеңилдик берүүлөр да каралган да ошондо негизги бул жердеги ошол жана сиз суроонун дагы башында берип кеттиңиз ошол айылдарды кармап калуу тургундарды кармап калуу багытында дагы бул негизги маселелердин бири болуп саналат да ошондуктан ал жерде мына бүгүнкү күндө ошол айылдарда ар бир пенсионерлерге эки миң сомдон кошумча акча берилип жатат андан тышкары ошол жердеги ә, жөлөк пул алган жаш балдарга ар бирине миң сомдон кошулуп берилип жатат андан тышкары мына салык режими боюнча салык режиминин төрт түрүнөн толук бошотулган мындан ә, сырткары жети мамлекеттик орган қызматты көрсөтөт баткен обласынын тұрғындарына бұл жеңілдету бойынша мисал алып кетсек мысалы ушул эле медицина тармагын алсак ал жерде конкреттүү түрдө каралган элүү пайыздык жеңилдик же рентгенге түшсө акысыз бүт баары эгерде ички иштер министрлигин алып көрсөк мисалы соттолбогон тууралуу справка алам десеңиз бүт баары акысыз андан тышкары мына алтымыш эки айыла бизде Қызыл китеп берүү боюнча көптөгөн маселелер туулуп жатат ошол жаңы са... салған үйлөргө ә, тамдарга қызыл китеп берүү дагы мисалы үчүн акысыз ошентип жалпысынан жети мамлекеттик орган бүгүнкү күндө кызматын көрсөтүп келет Бұл биздин элдерге бүгүнкү күндө жашап жатқан, ошон менен бирге жеңилдик алган тургундарыбыз бүгүнкү күндө сезип жатат мына жолугушууларда дагы айтып жатат андан тышкары дагы бир канча айылыбыз ошол тизмеге кирбегенине байланыштуу ноябрь айында министрлер кабинетинин төрагасынын алдында жыйын болуп өткөн ошол жерде дагы биз кошумча бир канча айылды дагы коштук жалпы канча айыл кире турган болуп атат эми үстүнө кошулганда азыр буга чечим чыгылык, чечим чыккандан кийин так билинет биз бир канча айылды ошол жерде сунуштап көрдүк азыр комиссия карап туруп чечим чыгарат мына ушул өзгөчө макамга ылайык бул баткен облусун өнүктүрүү өнүктүрүү үчүн атайын мыйзам дагы кабыл алынды да анда жылына 500 миллион сом бөлүнө турган болгон бүгүнкү күндө ушул 500 миллион сом атабы ал қайсы жактарга жумшалып атат ооба областты өнүктүрүү алкагында бул мыйзамда да каралган ар жылы баткен областы үчүн өнүктүрүү максатында 500 миллион сом каралган 2022 миң жылы акча келип ә, бул лейлек районуна баткен районуна жүз пайыз акча бөлүнүп берилди бул 500 миллион сомдун эсебинен бүгүнкү күндө тендердик процедуралар өтүп жатат мен ойлойм булар азыр ошол жердеги ә, райондо райондогулар айыл өкмөттүн башчылары туура иштеп туруп ушуну колдонуп кетсе мен ойлоймун жылга берилген ушул беш жүз миллиондон түшкөн акча булардын өнүгүүсүнө чоң мындай бир колдоо болот деп эсептейм ушул жерден бир суроо жаралып атат да мына президент өзү дагы курултайда айтып кетти ушул баткен облусуна бөлүнө турган беш жүз миллион сомдон эки жүз элүү миллион сому которуп бердик деди анын баткен жана лейлек районуна жүз жыйырма беш миллион сомдон бирок эки жүз элүү миллион сом кайра эле калып кетип жатат бул ошол жергиликтүү бийликтердин ошол акчаны иштетүүгө кызыктар эместигинен кандайдыр бир белги береби же болбосо алар ошол акчаны иштетүүгө кандайдыр бир туура жолдорду таба албай атышабы мына караңыздар бул баткен обласынын өзгөчө ә, статусунун алкагында ушул беш жүз миллион берилип жаткандыгы бул мамлекет тараптан беш жүз миллион толук эле эки миң жыйырма экинчи жылы берилет эле бирок Бұл жерде сентябрь айындағы окуя бір бир бір бир болып болуп калды учурда баткен облысының аймағында білесіздер төрт ә, жүз үй құрылып жатат бир канча баткен облысына түшіп жатады ошоға карабастан мына лейлек баткен районуна жүз пайыз ушул акчадан бөлүнүп берилди бул жерде мен азыр айткандан алысмын ошол жерде жергиликтүү бийликтин жетекчилеринин кызыктдар эместигинен мындай деп алар баары иштеп жатат бул акчаны туура колдонобуз деп туруп атайын комиссия түзүлүп бул боюнча өздөрүнүн долбоорлорун ишке ашырып келүүдө бүгүнкү күндө облуска берилген өзгөчө макамдын алкагында баткен облусуна жанагы инвестиция тартууга дагы бир топ жеңилдиктер берилип ошол эле учурда өкмөт тарабынан инвесторлорго Ә, кепілдіктер дагы бериле турган болғанда, бұл бул жерде негизинен артыкчылыктар жанагы ә, кичи құруға, курууга бүгүнкү күндө ушул облуска инвестиция тартуу тармагы кандай болуп атат буга жанагы сиз айткандай эле сентябрь окуясынын дагы залакасы тийбедиби бул боюнча биринчиден инвестицияны тартуу боюнча чоң инвесторлорду тартуу боюнча албетте бул жерде тынчтык керек бул жерде коопсуздук маселесин карайт экен биз бир канча бул жерде инвест форумдарды өткөрдүк баткен областынын баткен шаарында өткөрдүк бишкек шаарындагы бүт инвесторлор менен чогулуп ошон менен бирге эл аралык уюмдардын катышуусунда дагы инвест форумдарды өткөрдүк баткен областын өнүктүрүү инвесторлорду тартуу максатында да ошондуктан өзгөчө макам ошо өзгөчө макамдын алкагында дагы инвесторлорду тартуу максатында бир канча жеңилдиктер көрсөтүлгөн ал биринчи токендери кендери боюнча башка областтарда эгерде инвестор келип жыйырма миллион доллардан ашыкча эгер инвестиция тартып келсе анда мамлекет кепілдік берет ошол инвесторлорго а баткен областы мына өзгөчө макамдын алкагында он миллиондон ашык болсо жөнөкөй башка тармактарда мисалы үчүн башка региондордо областтарда үч миллиондон үч миллион доллардан ашыкча инвестиция тартса анда мамлекет кепилдигин берип жатат а баткен облусу үчүн бир миллиондон жогору егер инвестиция тартылса мамлекет кепілдік берип жатат да бул жагында дагы инвесторлорго бир канча жеңилдиктер бар ооба андан кепилдикти инвесторлорго кепилдиктер бар мындан тышкары бизде мына алты чоң дарыябыз бар областыбызда ошол алты чоң дарыябызда бизде бүгүнкү күндө жети кичине гэстер курулуп жатат анын ичинен бирөөсү мына баткен районунун ошо кыш тут айылында бүгүнкү күндө уже бүтүп азыр уже толук кандуу иштөөнүн алдында турат калгандары бүгүнкү күндө азыр ошолорду курулуш иштерин улантылып жатат ушол кыштут айылындагы гэсти айтып кеттиңиз учурдан пайдаланып ушул суроо бере кетейин жакында эле ушул бир депутат келип ушул жерде кабар алганда ошону мамлекет сатып албай жатат экен мындан ары ишин уланта албай жатат деген билдирүү таратты да сиз облус жетекчиси катары ушундан кабар алдыңызбы ал жерде негизи эле кырдаал кандай болуп атат биринчи кезекте Біз ушул инвесторлорду тартуу боюнча ушундай кошумча туристерді тарту бойынша областа, біздің областығы аппаратта атайын біз бөлім аштық. Бұл инвестиция тартуу жана туристерді тарту бойынша бөлім бөлүм тұрып, бұл бөлімдер бөлүмдөр күнде күндө жатады. жатат ким кандайдыр бир инвестиция алып келебиз десе ошолор арқылы іштеп, ошону менен бирге баткен кейбір тұрғындарды кандайдыр бір долбоорлору болса дагы бұл жерде ушул жерде жыл документтештирүү жардам берүү боюнча булар бүгүнкү күндө иштеп жатышат

кыштут айлындағы мини гэси албетте толы біз биз ә, жардамдарды көрсөтүп жатабыз колдоолорду көрсөтүп жатабыз азыркы ә, күндө бүт баткен районы администрациясы ошону менен бірге айыл ә, өкмөт толук кандуу документтессен ошол эле замат тез аран ішінде бітіріп берген мындай жакшы көрсөтүлгөн анан азыркы күндө энергетика министрлиги менен кичине маселелер болуп жатат бул дагы буюрса мен ойлойм мындай чечилип аягына чыгат деп анан облустук райондук жана шаарлардын инфратүзүмү ал жердеги жашоочулар үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү аракеттери кандай жүрүп атат биз менин оюмча акыркы эки жылдан бери оюбуз бүт эле ошол чек ара жакка бөлүнүп калгандай болуп атат дагы бирок биздин ички шаарларыбыз болбосо ошол эле элдерге болгон шарт түзүү мына облустун борборундагы инфратүзүм боюнча унуткандай болуп калып атабыз да бул жактагы иштер кандай жүрүп атат мына өзүңүз областтын тургуну катары баарын сезип турасыз албетте акыркы жылда бұл чегері ара маселеси аябай бизде мындай көңүл бурдура турган маселе болуп калды көпчүлүк биздин жумушубуз көпчүлүк күчүбүз дагы биз чек арага кетип жатат ушул маселе боюнча бирок ага карабастан мына акыркы жылда Баткен областына бір ғанша ақша тартылды. Азыр сүр олырда ұшудатқы үшінші ақшаларды түшіптір, ал қайда кетті деп, мен дағы айта кетемін. Мұна 2012 жылдан 20, 2020 жыл қошыла, ұшыл 9 жылдың ечінде біздің Баткен обласында біз бүт барын санаттырып шықты бұл жерде қаржы министерлігі дағы ә, тақтап берішті. мына 2012 жылдан 2020 жылға дейін Баткен облысында 2 миллиард 700 миллион ақша тартылған, оның ішінде 400 миллиону бұл іл аралық үйімдер алып келген. Барасаңызшы, енді қарап тұрмын, ошол 2021 жылы, егер Баткен қарасақ, 2 миллиард 283 миллион сом ақша тартылыптыр ошондо тогуз жылдын ичинде тартылган акча бир жылдын эле ичинде түшүп калып жатат да а төрт жүз мисалы миллионду бул эл аралык уюмдар алып келген да ошондуктан мына эки миң жыйырма биринчи эки миң жыйырма экинчи жылы баткен областында инфраструктура түзүүлөр боюнча жана ә, баткен областын өнүктүрүү максатында бир канча жумуштар болду мисалы эки миң жыйырма экинчи жылы эле мына эки миң жыйырма экинчи жылы баткен жол қарасақ жол қарасақ карасак жетимиш сегиз километр жети жүз метр Бұл асфальтталды ішкі жолдар емес ә, ә, бұл негізгі жолдарды айтайын мен ә, бул бул минтранстын карамагында ә, турат ушул жетимиш сегиз километр 700 метр толығы менен бүгін күйгінде Баткен олысын 2022 жылды асфальт алды. 83 чақырымы, 83 чақырымы бұл шағыл Бұл ечкі жолдар болады. Андан тұшқары бізді білесіздер, мұна альтернативні жолдарды біз қарадық. мына негізгі менің жұмышымдағы, негізгі жұмышымдан бірі дағы бұл альтернативні жолдарды өзім баш болып қарап чығып тұрып, 83 чакырымды біз шағыл төгүп жана кошумча биз жолдорду ачтык да андан тышкары социалдык объекттер боюнча мына эки жылы кырк жети объектти биз тизмеге киргизгенбиз жыйырма алты объект бүгүнкү күндө бир жылдын ичинде толугу менен бүттү калган объекттер бүгүнкү күндө курулушу улантылууда мына ушул облус жетекчиси болуп турган учуруңузда куттуктап кетели генерал наамын алып отурасыз биринчиден албетте мен чоң ыраазычылыгыее биз өлкө жетекчисине бул генералдык наам биз үчүн аябай чоң аскер кызматкерлери үчүн аябай мындай чоң коюлган максат мен генералдық намын баткен оғыласында және баткен жеринде баткен елін арасын алганым өте мен үшін чоң сыймық. Бұға чейін баарыңыздар білестер өзім чек ачымын жылды жылдык бар Бірақ ұшыл жоғырқы офицердик наамды мен баткен жерін алғаным аябай сыймыктанам да ушул берүүбүздүн ақырында алдыға қойған мақсаттарымыз бұл кыскача айтып кетсеніз. Негізілі эле 2023 жылы қандай мақсаттарды қойдыңыз, алдыда сізден қандай иштерди күтсөк 2023 жылғы ең үчүнчү біз эң негизги биздин максатыбыз болып жатат азыр ә, биздин президентибиздин ә, чыккан жарлыгын толугу менен калыбына келтирүү жумуштарын толугу менен андан тышкары баткен областын өнүктүрүү алкагында өзгөчө макам алкагында дагы бизде атайын ә, жол картасы жазылған, ә, ал жерде бүт маселелер бекитилген ошону ә, аткарууи ә, бул жерде биз көмөк көрсөтүшүбүз керек азыр эки өлкөнүн ортосундагы түзүлгөн чек араны чечүү комиссияларына биз көмөк көрсөтүү экономикалык жактан биз баткен областын өнүктүрүүгө мына мен азыр эле айтып кеттим өзгөчө макамдын алкагындагы келген түшкөн акчаларды биз туура ишке ашырышыбыз керек азыркы негизги максаттар тапшырмалардын бири бирэле болуп ушул маселелер турат Әйтен атайын бізге уақыт бөліп сұрауларыңызға жоуып бергеніңіз үшін ұрасылық білдірім. Құрматты телегөршілер, ұшынмен бізден программауыз соңына келіп жепті. Біздің каналдан алыста бағыздар.